Аялбакылык менен кирүү туурасындагы тапшырма берилген экен. Чынында эле, бул туурасында негизи Аллах Таала Курани Каримда, Тауба сүрөсүнүн 18-аятында Аллах Таала айтат: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Я Рабби, бул аят негизинен көпчүлүк мечиттерге кирсеңиздер, мына алдыларга жазып коет. Ушул аят, бул аятта Аллах Таала айтат: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Мечитти, Аллахтын мечитини Аллага иман келтирген жана кыямат күнүгө ишенген жана намазыны тургузган жана зекет берген адамдар гана абад кыла алат. Төрт түрлүү адамды айтты: Аллага иман келтирген жана кыямат күнүгө ишенген, намазын тургузган, зекетini берген адамдар гана мечитти абад кыла алат. Жана وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ, Алладан башка эч кимден коркпогон адам мечитти абад кыла алат. Бизде кээ бир жалаңач баатырлар деп айтсак дагы болот, не дейт? «Мен Кудайдан башка эч кимден коркпойм», — дейт. Чынга келгенде, сен Кудайдан деле коркпойсуң го, Кудайдан деле коркпойсуң. Ошон үчүн ошентип мечитке келбей, ошол жака жүрөсүң. Ошон үчүн эмне кыласың? Гажынасың. Чынына келгенде, Кудайдан деле коркпойсуң. Себеби Аллах субхана таала Курани Каримде, Бакара сүрөсүндө айтат: намазды, Алладан корккон адамдар үчүн намаз окуш өтө жеңил деген. Намаз окуш Алладан корккон адамдар үчүн өтө жеңил. Ким Алладан коркпосо, ал намаз окуш өлүм экен да. «Жүр, намазга жүр, масжидке чыгып тур» дегенден көрө, бир кама жүккәде түшүрүп койбойсуң десе, ошого маани жардам бериш керек дейт экен да. Ал намазга жүр десең, масжидке жүрсөң, ниет бар, үйдө окуп атам, биякта деле болот дей берет экен да. Я Рабби, ошондуктан Аллах субхана таала Куранда ачык айтты мечит. Эми, урматтуу тууган, албетте, мечит бул курулган зданиянын аты эмес, балким мечит деген бул сажда көп кылына турган орун да. Ал кайсыл жер болбосун, сажда өтө көп кылына турган болсо, мына ошол мечит болуп эсептелинет. Себеби Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Мага, Пайгамбарыбыз айтат, мага жана менин үммөтүмө жер бети мечит жана таза кылынып берилди дейт. Болуптур, талаадасыз, болуптур, ишмал иштеп атасыз, намаз убакыты болдубу, ошол жерде дагы намаз окуй бериңиз. Бул бизге берилинген гана сыйлык. Мурдагы үммөт мечитке келип намаз окумайынча намазы кабыл болгон эмес. Биздин үммөт кайсыл жерде окуңуз, машалла, кабыл да. Максат окуш керек. Албетте, эми, урматтуу тууган, эгер зданияны салынып туруп, ушул мечит деп аталынган болсо, албетте, бул мечитке эми кандай кылыш керек? Аллах субхана таала сиздерге, эгер бизге здание, ушундай курулуш берилген болсо, албетте, бул мечиттин ичинде илим окулуш керек, суроолорго жооп, фатва берилиш керек жана ар бир адепсизге адеп бериле турган жайды мечит деп коет. Мына ушул суроолорго жооп бериле турган, Куран, хадис, тафсир, фих илимдери окулуна турган жер бул мечит. Эми Аллах субхана таала Курандагы Жин сүрөсүнүн 18-аятында айтат: وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Демек, мечит, сажда кылына турган орун бул Алла үчүн гана болуш керек. Ал жерде отуруп алып, Аллахтан, Алла менен биргеликте дагы башка бирөөдөн жардам сурап жүрбө. Ал жерге кирип алып, дагы бирөөдөн үмүт кылба. Мечитке кирип алып туруп, дагы башка бирөөдөн сураба, балким ошол жерден Аллахтан гана сура. Албетте, эми мечитке киргенде, урматтуу тууган, мунун адептери бар, аны азыр дагы айтып өтөбүз. Мечиттин өзү боюнча Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ман бана масжидан ябтаги бихи ваджхаллах, баналлаху лаху байтан фил жанна». Кимде ким мына ошентип сежде кылына турган орун, мечит салып бере турган болсо, ал салуудан максат Алланын ыраазычылыгын көздөгөн болсо. Ар бир айыл өзүнчө газ салып атып, биз дагы салып койбойдубу? Ана урудук өзүнчө экен го, биз ушинтип жүрө беребизби? Уят болуп атабыз элге, келгиле, намыс үчүн болсо дагы деп топтоп туруп мачит салган болсо, анда өлдү анда. Анын эч кандай пайдасы жок. Жок, Алла үчүн, Алла үчүн. Башкада барбы, жокпу? Макул, бар болгон болсо, дагы бир нерсени салып коеюн деп Алла үчүн мечит сала турган болсо, Аллах Таала ошол адамга бейишке үй салып берет. Аллах субхана таала баардыгыбызга мүмкүнчүлүк берсин, ниет кылып коелу. Иншалла, мен дагы мечит салам. Мен дагы ажыга барам, мен дагы. Жакшы ниет жарым ырыскы. Ата бабабыз айткан, жакшы ниет жарым ырыскы. Мен кийинчерээк медресени бүткөндөн кийин түшүнүп калдым. Бизде аксакалдар бар зардарында. Мен бир жака жөнөдүм, дуа берип коюңуз десең, ниетиң жолдошуң болсун, Аллаху акбар, бара бер деп коет, болду. Атайын ат арытып, жол карытып барып дуа алып келейин десең, не дейт? Ниетиң жолдошуң болсун, Аллаху акбар, мә, жакшы бар дейт. Башка бербейт да, бирок ушуну эле берип коет, болду. Вот көрсө, дуанын дуасы ушул экен да. Эгер чынында эле жакшы адам болсаң, сен үчүн дуа экен да. Ол аксакал дагы күнөөкөр болбойт экен да. Эгер жаман адам болсоң, сен үчүн дуа эмес экен, сен үчүн каргыш экен да. Ошон үчүн жаман адамга кантип дуа бересиң, туурабы? Эсен барып өлтүрүп кел дей албайсың да. Эсен барып уруп кел дей албайсың, эсен барып уурдап кел дей албайсың. Ол эмнеге кетип аткан максатын сен билбейсиң. Ушул жака кетип атам дейт. Ошондуктан не дейт экен? Ниетиң жолдошуң болсун деп коет. Эгер жакшы адам болсоң, чынында эле сен жакшы ниетте кетип баратасың, сага жолдош болуп туруп, эсен аман барып бүтүрүп кетет экен. Жок, жаман ниетте кетип аткан болсоң, анда ниетиң өзүңө жетет экен да. Өзүңө. Ошондуктан пайгамбарыбыз дагы айткан, иннамал амалу бинният, бардык амалдар ниетке байланыштуу болот. Ошондуктан баардыгыбыз отурган жерде ниет кылып коелу. Чынында эле мектепти 2000-жылы бүттүм, анан медресеге окууга кеттик. Жокчулук учур да. Жокчулук учур. Ысык Көлдө окуймун, ата кул деп Баткенге кат жазам, келет 150 сом келет. 5 айда, 6 айда. 80 сомну карызсың да. Берип койсоң, агада 70 сом калат. Ошол учурда устаздарыбыз айтат эле да, мен дүйнө жүзүгө барып дават кылам деп ниет кылгыла деп. Ошол учурда устазыбыз айтат, мен ажыга барам же умрага барам деп айтса, биякта отуруп эле ичинен жооп кетет да. Чөнтөгүңдө бир сом жок, каяка дүйнө жүзүгө барасың? Биринчи карызыңдан кутулуп ал. Ол сүйлөп атат, ичиңнен эле шайтан алейхи жооп берет да. Аны ким кылат? Байларга айт, байлар кылат да ошону депчи. Ниет дагы кылгыбыз келбейт экен да, чынын айткандачы. Чынын айтканда, улап турган, тиш тазалай турган мисвак, ошого акча жок эле да, 5 сом. О, зумкасы жактан ошо 5 сом. Буга дагы эч нерсе эмес, туалетный бумага алганга акчаң жок да. Ар кимден сурайсың, бумага берип турчу деп. Мында ороп чөнтөккө салып жүрөт элек да ошонучу. Дарыканага коюлбайт эле. Ар ким өзүнүкүн чөнтөккө салып алып жүрөт, иштеткен. Ошону сураган күндөр болгон учурда устаздар айтат, дүйнө жүзүгө барып дават кылам деп айткыла, ниет кылгыла. Ажыга барам, умурага барам, мечит салам деп ниет кылгыла деп. А ичинде шайтаным жол бербейт. Чөнтөгүндө көчүрмө бир десе бир тыйын түшүп, дүйнө жүзүгө кантип барасың? Байлар барышы мүмкүн, ана ошолор кайсы болот? Булар кайсы болот? Ишенсеңиз, урматтуу тууган, мен 11-класста велосипед тееп үйрөнгөм. Ого чейин велосипед жок эле да бизде. Зардарда да жок, берги Баткенде дагы жок. Биздин өзүбүздө колдо жок да, колуң жука болгондуктан. Велосипедим жок, урматтуу. Анан 11ге келгенде анан башка бир кошуналар бас эле бас деп отуруп, ошол үйрөткөн, анан үйрөндүм. Эми ниет кыла бере турган болсоң, Аллах субхана таала бергенге даяр экен да. Кудайга шүгүр, анан кайра-кайра устаздар айта берип, кайра-кайра бир жерде баянды кыла берет, башка сөз жокпу дейсиң, ичиңде отуруп алыпчы. Кечээ эле айткан темасын бүгүн дагы неге козгоду дейсиң. Бирок айта берет, айта берет, инсанга канча айтылган сайын урматтуу тууган, кулактан кирип, а макул деп талап кыла турган болсоң, анан келет экен да. Макул деп ниет кылып, аракет кылдык. Альхамдулилля, эки жолу ажыга, эки жолу умрага барып келдим. Южный Сахалинге барып келдим, Москвага барып келдим, Казакстанга барып келдим, Өзбекстанга. Ниет кылсаң болот экен да, урматтуу туугандар. Кудайга шүгүр, Кыргызстанды айланып бүтөйүн деп койдум. Өзгөнгө кайра кайра келе барып, өзгөнү баткенге өткөрүп алдым. Намаз боло элек, ооба. Таарат кылган күлбө дейт го анан. Бет таарат эмес. Бет мечит. Таарат кылып келдик да. Таарат кыла бериңиз. Намазда туруп күлсөңүз, намазыңыз бузулат. Мындай турганда күлө бериңиз. Гам жүрөктө болот, макулбу? Күйүт жүрөктө болот. Башынан турушуп алып эле өзүнчө эле ыраса такып адамдай көрүнө бербе. Мечит бул момун мусулмандын үйү. Мусулман кенен отурсун. Мусулман кенен майрамдай мечитке киргенде чыныгы ыймандуу адам эмне дейт? Сууда сүзүп жүргөн балык сыяктуу дейт да. Балык сыяктуу кенен отурун да. Тырышып алып, удан десем дейт. Айтайын. Ошондуктан, урматтуу туугандар, эмне кылайлы? Кенен, макул, ооба, ниет кылып, жакшы ниет кылып отурасыздар. Токтоп тур, сапка турганда кысылып, кысылып тур деп. Биз окуган чалдар тура берет экенбиз да. Кысылып калды. Аны азыр айтабыз, аны айтабыз. Макулбу? Аны айтабыз. Убагы келгенден кийин айтабыз. Мен айтайын дегеним, ниеттерди бекем коебуз, макул. Анан мен сиздерди күлсүн деп айтып аткан жокмун. Ыйласын деп дагы айтып аткан жокмун. Мен амал кылайлы деп айтып. Анан күлүш, анан өзүңүздү кармап калыш, бул өзүңүздүн эркиңиз. Макул? Бисмилла. Макул. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам байнама Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам яхтубу яман иза raa мухаммадан фи қалби масжиди فيتغيظ على الناس ثم حكها قال واحسها قال فدعا بزعفران. يا ربي، мечит. Пайгамбар Абу Хурайра разияллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, Абу Хурайра разияллаху анху айтат, анна имраатан сауда, түсү капкара аял бар экен. Түсүнүгө караганда капкара. Канат тақаммал масжид, бирок мечитти келип ушундай шыпырып тазалап жүрчү аял экен. Күндөрдүн күндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол аялды көрбөй калды. Баягы мечит тазалай турган, мечитти шыпыра турган аял көрүнбөй калды го дегенде адамдар айтты, иннаха матат. Ал өлүп калган. Ал өлгөнүгө 5-6 күн болду дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга карап, аттыңарма, мага кабар бербейт белеңер? Мага айтып угузуп койбойсуңарбы? Кана, кайсы жерге койдуңар деп барып, кабырынын үстүнө барып пайгамбарыбыз өзү жаназасын окуган экен да. Мында максат эмне? Ким урмат сыйга татыктуу болом десе, мечитти урматтасын, мечитти сыйласын. Урмат сыйды, авторитетти Алла берет, инсан бере албайт. Инсан эч кимди авторитет кыла албайт. Инсан эч кимди кордой албайт да. Алла кимди коргулатып болсо, ошол адам кор болот. Алла кимге даража берет болсо, ошонун даражасы көтөрүлөт. Биз өткөндө эле көрдүк да, туурабы? Мурда эле урматтуу немени садырып чыгарып коюңуз, ошого убакыт бериңиз дедилер. Азыр келип туруп эле эмне алмашып калды да, туурабы? Аллахтын бул нерсеге урматтуу кимге сый урмат берсе, алмаштырып кое берет. Ошондой айтам, Аллах кааласа байды кедей кылат, кедейди бай кылат. Аллах кааласа кулду падыша кылат, падышаны кул кылат. Эми албетте сый урматка татыктуу болом десек, эмне кылат экенбиз? Мечиттерди шыпырып, мечиттерди тазалап, мечитте дүйнө сөзүн сүйлөбөстөн, мечитте бардыгыбыз адеп менен. Умар ибн Хаттаб разияллаху анху, амирил муъминин, экинчи халифа, билебиз урматтуу, ошол не дейт? Ал масажиду буютуллахи фил арз. Мечит бул Аллахтын жер бетиндеги үйү. Вал мусалла фиха даируллахи. Мечитке кирип намаз окуйм деген адам бул Аллахты зиярат кылып кабар алайын деген адам сыяктуу. Ва хаккун алал мазур ай юкрима заираху. Эми караң, үйүңүзгө бирөө келсе, сиздин мойнуңуздагы милдет эмне? Келген адамды урматтап сыйлоо. Демек, мечитке келдиңизби, Аллах Таала сөзсүз ошол адамды урматтуу кылат, сөзсүз Аллах ошол адамды сыйлоо кылат. Ошондон айтам, эгер сыйлоо болгуңуз келе турган болсо, мечитке көбүрөөк келиңиз. Хаким ибн Умайр разияллаху анху айтат: «Куну фид дуня азьяфан». Силер баардыгыңар бул дүйнөдө конок сыяктуу болгула, мейман сыяктуу болгула. Ваттахизул масжида буютан. Мечитти үй кылып алгыла. Вааллиму кулубакум рикка. Өзүңөрдүн жүрөгүңөргө жумшактыкты үйрөткүлө дейт. Жүрөгүңүз каттуу, көзүңүздөн жаш чыкпайт. Жүрөк каттуу, дуба кылганда ыйлай албайсыз. Жүрөк каттуу, бирөөгө мээрим жок, эч кандай сезим жок. Ошону өзүң үйрөт. Ошондуктан силер фикир кылганды көбөйткүлө жана ыйлаганды көбөйткүлө. Фикир: мен кечээ эле жаралдым эле, мына көп өтпөй эле чачым агарды, сакалым агарды, буттарым жакшы баспай калды, мурдагыдай отура албай калдым. Мен негизи каяктан келдим, каяка кетип атам? Азыр ушунча жыл жашадым, кандай ибадат кылдым? Эртең кабырга эмнени көтөрүп бара алам? Азыр WhatsApp деген нерсе чыккан да, достор дагы эмне кылат, кошуп койгон интернет. Анан бул WhatsAppтан, группадан ар достор ар бир нерсени жөнөтөт. Бирөөсү жеп аткан тамагын жөнөтөт, бирөө паркта жүргөнүн, бирөө даракта жүргөнүн, бирөө баласын ойноп атканын, бирөө үйүнө, кыска, баардыгын жөнөтө берди эле. Анан тура калдым дагы, Бишкекте жакын жерде, Ала Тоодо кабыры бар, жайкана. Ошол жерге бардым зыяратка. Барып карасам, бирөө жаңы эле коюп кетишиптир. Анан сүрөткө тарттым дагы, ошону жөнөттүм. Я, достор, мен азыр эле бирөөдү коюп кетип, тынччылыкпы, ким өлдү деп. Анан бир жерде казы даяр кылып, мынаны даяр турат экен, мынакей, ким келет? Мына жак бош жатат экен, мына бош. Ким алып келет десем, достор, Насырын дагы өлтүрдүң. Ошол жерге барам тартасың. Муну аңия бизге жөнөтөсүң. Мен жөнөтөйүн деген максат, урматтуу тууган, эскертүү, эскерткин, эскертүү момундарга пайда берет деген. Мына бош турат, ушул жерге ким эмнени алып келем деген ою бар. Ким менен келип жатам деген ниети бар. Баардыгыбызга мына ошондой. Эртеби кечпи, мен өткөндө айттым, биз бул дүйнөгө келгенде тартип менен келдик да. Кеткенде тартип жок. Тартип дегенде чоң ата, ата, бала, небере, чебере, кыбыра, шыбыра келдик да, тартип менен. Бирок кеткенде тартип жок да. Ошондуктан азыр көпчүлүгүбүз өзүбүздүн ичине инибиздин, карындашыбыздын жаназасына күбө болдук. Керек болсо балабыздын, неберебиздин жаназасына күбө болдук. Ооба, атабыздын, энесинин дагы. Бирок өзүбүздөн кичине канчанын жаназасына күбө болдук. Кеткенде тартип жок экен да. Ошондуктан эмне дейт? Силер фикир кылганды көбөйткүлө. Мен качан кетем, алдын кийин кетем, алдын кетем, кийин кетем, кетсем эмне алып кетем? Ошону. Анан ваджбука, Аллахтан коркуп ыйлаганды көбөйткүлө. Я Алла, чынында эле бир ай орозо өтүп кетти. Эч кандай ибадат кыла алган жокпуз. Пайгамбардын достору бул Рамазанды 6 ай күткөн. 6 айдан кийин ушу Рамазандын күчү менен 6 ай жүргөн да. Сиз биздики эртең айт деген күнү, айт күнү полный кайрадан кашык менен топтогонду менен чөмүч менен чачып берет да. Ошондуктан ыйлаганды көбөйткүлө дейт. Катада разияллаху анху айтат: «Ма кана лил муъмини ан юра илла фи саласати мавадин». Негизи мусулманды үч эле жерден көрүшүң керек дейт. Ким? Катада разияллаху анху. Мусулман адамды үч эле жерден табышың керек. Масжидун я'мурху, ибадат кылып аткан мечитиден табышың мүмкүн. Ва байтун ястуруху, же болбосо байтун ястуруху, өзүнү не кылат, уктап жаткан же эс алып аткан, кийимини жууп аткан үйдөн көрүшүң мүмкүн. Ва хажатун ла баъса биха, же болбосо даарат алып аткан жерден көрүшүң мүмкүн. Негизи мусулман ушул үч эле жерден табылыш керек дейт. Каяктасың? Мачитта. Каяктан жолугабыз? Мачиттан. Каякта отурабыз? Мачитта. Каяктан сүйлөшөбүз? Мечитте. Кийимди каякта жууп атасың? Үйдө. Каяка кеттиң? Азыр тайратымды алып келейин деп. Мына ушул үч эле орундан табылыш керек дейт Катада разияллаху анху. Хасан Басири рахматуллаху алейхи айтат: «Мухурул хури фил жаннати кансул масажид ва амаратиха». Хасан Басири рахматуллаху алейхи. Албетте эркекпиз, баардыгыбыз үйлөнөбүз, үйлөндүк. Анан аялга калың беребиз да. Ошондой эми бейишке киргенде хур кыздардын калыңын бериш керек. Бейиште хур кыздар менен жашайм десеңиз, анын дагы калыңын бериш керек. Хасан Басри рахматуллахи айтат, ошону бул жактан төлөп кет. Кантип мечитти тазала, мечитти шыпыр, ошонун калыңы болот. Калыңы жок эле барып алсаң, шарт жок деп жүрө бересиң ал жерде да. Үйлөнбөйсүңбү десе, шарт жок. Үйлөнүш керек эле деп коюпчу. Ошондуктан бул жактан бардыгыбыз не кылайлы? Мечиттерди тазалап, я Алла, мечиттин акысын берип, ар бирөөбүз кур кыздын калыңына төлөп кетишти. Аллах субхана таала өзү мүмкүнчүлүк берген болсун. Раа Ата ибн Ясар, Ата ибн Ясар разияллаху анху рахматуллахи алейхи мечитте бир кишинин соода сатык кылып атканын көрүп калды. Көрүп дагы баягы кишини чакырып туруп айтты: "Хазихи суукул ахира". Бул жер ахиреттин базары. Дүйнөнүн базары эмес. Эгер чындап эле сен ушундай соодагер иши боло турган болсоң, ана дүйнөнүн базарына барып туруп, ошол жерде саткын, ошол жерде сатып алгын. Демек, мечитте отуруп соодалашып болбойт. Бересиңа, чыккандан кийин көрөйлү, а дейилинбейт. Ошол сөз дагы сыртка чыгып алып сүйлөй берет. Анас ибн Малик разияллаху анху риваят кылган экен, кимде ким мечитти чырак менен деги эле мечиттин ичини жарык кылган болсо, периштелер ошол адам үчүн ошол адам мечиттен чыгып кеткенге чейин дуа кылып, Аллахтан кечирим сурап. Азыр келдик, жаштар айтат: "Дуа бериңиз, аксакал, дуа бериңиз", — дейт. Ооба, дуа беребиз, бирок ал биздин дуа кабылбы, кабыл эмеспи, ал белгисиз. Ооба, үмүт кылабыз кабыл болду деп. Бирок, урматтуу, периштелердин дуасы бул шексиз. Кабыл болобу деп ойлонгонго шек жок да. Мына калпакты чөнтөккө салып коесузбу, которот деп, батпайт дейсиз да, жай жок экен да, урматтуу. Демек, периштелердин дуасына шекке жай жок да. Кабыл болобу дегенге орун жок, урматтуу. Эгер периштенин дуасын алгыңыз келе турган болсо, түндө келиңиз дагы, сватты жандырып алып туруп, бир тарабына мечитте намаз окуп. Умар ибн Хаттаб разияллаху анху, я Аллах, Абулейс Самарканди, Абулейс бул китепти жазган, өзүбүздүн Самаркандан чыккан Абулейс Самарканди, Тамбихил Гафилин, гафлетте калган адамдарды эскертүү деген китеп. Ушул айтат, мечитке кирүүнүн 15 адеп ахлагы бар. Биринчи киргенде албетте салам айтып киргин, ассаламу алейкум деп киргин. Эгерде мечитте эч ким жок боло турган болсо, анда ассаламу алейна мин роббина ва ала ибадиллах солихин. Роббубуздан бизге жана солих пенделерине салам болсун деп салам айтып киргин. Биринчиси. Экинчиси, я Аллах, эгер жек көрүлгөн убакыт болбосо, макру убакыт болбосо, анда эки рекет намаз окуйгун. Бизде тахиятул масжид деп коет. Бул намазды окуйсуз, качан, урматтуу, асырдан кийин кирип калсаңыз, окубайсыз. Асырдан кийин нафил намаз окулбайт. Бул намазды багымдаттын сүннөтүн окугандан кийин кирип калган болсоңуз, бул окулбайт. Күн чыкканга чейин кирип калсаңыз, бул окулбайт. Пайгамбарыбызга салам бересиз, болду, ошонун сообун ала бересиз. Калган учурда, албетте, чак түштө дагы макрур боло турган тууган, калган кайсы учурда келе турган болсоңуз, ушуну окусаңыз, албетте мечитти менен саламдашкан. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, ар бир нерсенин саламы бар, мечиттин дагы саламы эки рекет намаз окуу. Жана айтып өттүк, үчүнчү адеби: мечитте эч нерсени сатып албайсыз, эч нерсени сатпайсыз. Мечитке бычакты кыныга салбастан, кылычты кыныга салбастан, деги эле курал жаракты мечитке көтөрүп кирбейсиз. Мечитте жоголгон нерсе суралынбайт, изденбейт. Кашкабый жоголду, мен бем, көрдүңөрбү, кече түшкөн экен деп мечитте суралбайт. Эгер сурала турган болсо, пайгамбарыбыз айткан, силер айткыла, Алла Таала ошол бээлеримди кайтарып бербесин деп айткыла. Ошондуктан мечитте жоголгон нерсе изденбейт. Албетте, таап алынган нерсе жарыя кылынат. Кимде ким кой жоготкон болсо, менин үйүмө келсин, менин үйүмдө камалып турат деп айтыңыз. Ким телефон жоготкон болсо, мага кайрылсын, ким акча жоготкон болсо, мага кайрылсын десеңиз болот. Мечитте дүйнө сөзүнү бакырып сүйлөбөйсүз. Сүйлөсө, эшикке чыгып келе, башка деп турган болсо, бакырып сүйлөбөйсүз. Аны эч ким, жаныңыздагы адам гана уга турганчалык сүйлөсөңүз, уруксат. Албетте, жетинчиси, мечитте, урматтуу тууган, азыр сафтар болот, жана аксакал айтты. Моюндардан аттап өтүп, алдыга өтпөйсүз. Негизи адеби, кирген адам өзү сафтарды толтуруп толтуруп отура бериш керек акырыга чейинчи. Бизде кирип эле чап, акыры отуруп эле дубалга жөнөнөбүз го. Жок, алдыга кел, алдыга кел. Билесизби, урматтуу тууган, Алла сиз биздерди эркек кылып жаратканына шүгүр кылайлы. Негизи намазга турганда эң биринчи эркектер турат, кишилер турат, чоң киши, балагатка жеткен. Андан кийин эгер келе турган болсо, жаш балдар турат. Андан кийин хунасалар турат. Бизде кызтек деп аталып коет, аны хунаса деп коет. Алар албетте эркектик жана аялдык дагы мүчөсү бар. Келе турган болсо, ушулар турат. Анан ушулардан кийин эң акырыга аялдар турат да, катындар хунасалардан кийин турат да. Ошондуктан эркек болгондон кийин мүмкүн болушунча алдыга отуруш, аркага кача бербе, алдыга отур. Я Рабби. Алла ятаназау фил макан. Тогузунчу адабы: орун талашпа. Масжидке келгенден кийин орун талашпа. Албетте, сиздерде дагы барбы, жокпу, билбейм, бизде кээ бир аксакалдар место су бар да, постоянно ушул отуруш керек да. Бетке отурбаса, намаз окубайт же кабыл болбойт. Кутту кабыл болбочудай же намазы өтпөй калчудай келип отурганда ham тургузат, терек ойлоп отур. Эгер я жок, отура бериң, место бар экен болсо, урушканга даяр да. Жок, бул адепсиздик. Бул мечиттин адеби эмес, бул мусулмандын дагы адеби эмес. Мечитте орун талашы болбойт, кайсы жер бош, ошол жерге отурасыз. 10-су, албетте, азыр аксакал айтып өттү, саф толук экен, келип алып эле дагы биринчи место ни талашам деп, ортосуна кесип кире берди. Намаз окуганда кенен отурсун, анан саждеге барганда колуңду мынантип алба, чыканагыңдычы, чыканагыңды тосуп алба. Эмне кыл, өзүңдүн капталыңа кой, жаныңдагыга зыян бербе, ал дагы кенен сажда кылсын. Өткөн бирөө айтат, эки адам ортосуна туруп алыпмын деп, экөө тең колу менен туруп. Биринчи барганда сажда кылганга таппай, аркага кичине жылып алып, көчүк менен куруган берип, анан отуруп. Экинчиси уже шашып калдым, Аллаху акбар деген эле саждага кеттим дейт. Биринчиденчи. Ошого мажбур болду да алчы. Жок, урматтуу тууган, бул мечиттин адеби эмес, намаз окуунун дагы адеби эмес. Ана 11-, алла ямурра байна ядай мусалли. Эгер бир адам намаз окуп аткан болсо, анын алдында өтпөңүз. Пайгамбарыбыз айткан, кимде ким намаз окуучунун жанынан өтүп кете турган болсо, өткөндүн күнөөнү билгенде, күнөөсүнү 100 жыл болсо дагы намаз окушуну күтүп тура бермек дейт. Намаз окуучунун жанынан өтүп кетүүнүн канчалык чоң күнөө экендигин билгенде, 100 жыл болсо дагы намаз окуп салам берип алсын, анан өтөм деп өтпөй күтүп турат эле деген да. Мына ушунчалык чоң күнөө болот. Эми ал адамды күнөөгө батырган сиз себепчи болуп атпайсызбы? Ошондо мына дубалга жакыныраак келиңиз. Болбосо шаарларда сутра деп кичине жыгачтарды коюп койгон, алдыңызга ошондойду коюп алыңыз. Ошонун сыртынан өтсө болот. Эми караң, имам окуп атабы, имамдын алдынан өтпөсүн. Фарызбы, имамдын алды гана эсептелинет. Мына ал сафтар эсептелбейт. Бирөө дара сынып калды, мына басып туруп чекеден барып чыгып кетсе болот. Дара сынса деле ошондо ийип тура бербесин. Дара сындыбы, чыгып кеттиби, жел болдубу, башка болдубу, пайгамбар мурдун ушундай кармасын, мына чекерек барсын, адамдар а мурду канаптыр деп жол бошотуп, бир аз кыйшайып, бул өтүп кете берет. Макул, айыт намаздарда деги эле эл көп калганда эмне кылат? Сыртта дагы отурат. Ошол имам окуп атабы, бул жакта сырттагы сафтын ортосунан басып барып, сафты толтурса боло берет. Бул жерде имамдын алды эсептелинет. Ал эми жекече адамдар намаз окуп атканда, ар бир адамдын өзүнүн алды. Я Рабби. Албетте, мечитте түкүрүлбөйт. Бизде, кудайга шүгүр, мындай болуп калды, түкүрүлбөй калды. Саатты кайта кайта карап атат, убакыт болуп калды го дейм. Мечитке келгенден кийин зикирди, Алланы эстөөнү көбүрөөк кылыш керек. Мечитке келип алып деле унчукпай отуруп, качан болот экен, убакыт болдубу, азан айтпайбы деп отура бербең. Азанды убагыга келгенде өзү айтат турган, сиз ага чейин көбүрөөк зикир кылыңыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Яти ала уммати заманун якуну хадисухум фил масажидихим". Менин үммөтүмө ушундай бир заман келет, алар дүйнөнүн иштерин мечиттен бүтүрүп калат. Дүйнө иштерин мечиттен чечип калат. Бул адамдарга Алла Тааланын эч кандай муктаждыгы жок. Эгер силер көрсөңөр, ал адамдар менен такыр отурбагыла деди да. Акыры ал адамдар менен олтурбагыла. Ошондой болуп аткан болсо, ал жерден чыгып кеткиле деп пайгамбарыбыз айтат. Али бин Аби Талиб айтат, Али разиаллаху анху: адамдарга ушундай бир заман келет, мусулмандын, исламдын аты гана калат, өзү жок болуп кетет. Мусулманмын, кудайга шүгүр, эмнеге десе, кесилген деп коюп жүрө берет. Же намазы жок, же орозосу жок, же ибадаты жок. Аты эле калат да, мусулманмын деген. Курандын жазылганы гана калат. Тилабат кылып кой, маали кул аллаху, эмне экенин өзү деле билбейт. Бирок жаттап алат да, ушу ончо мынча Куран окуганда уят болуп калбайын депчи. Курандын расмы гана калат. Я Алла. Мечиттерди куруп коет, мечиттерди кооздоп коет, бирок ичиге эч ким кирип, зикир кылып, намаз окуп, Куран окубай кылат. Шарру ахли залика заман, ошол замандын эң жаман адамдары уламаухум, аалым, илимдүүлөрү ошолор. Ушундай болуп калышына эмне себеп экен? Илимдүүлөрү акыйкатты айтпагандыгы себеп болот. Кой, жаман көрүнөсүң. Кой, аксакалдар баары уккандай. Өткөндө эле айттым го, кайта кайталай берсең. Илимдүүлөрү урматтуу тууган аксакалдарынан таасирленип калат. Илимдүүлөрү коркуп калат, айтсаң азыр фитна чыгат. Жөндөп тура берем. Акырындык менен депчи. Өткөндө бир жерге барсам, суроо беришти. Орозо фитирди масжидке бериш керекпи же туугандарга бериш керекпи? Анан айттым, масжидке эмнеге бересиң? Жакын тууганың муктажбы, ошолорго бер. Десем эле имамы сразу каршы чыкты. Ошол жерден турупчу. Онда муфтиятка не дейбиз? Муфтият келип печатын басып койду, муфтиятка да беришибиз керек. Муфтиятка печатын басып койсо, келгенден кийин ачтагы мына 50 сом түшүптүр. Ма, 25-ин алып кет, 25-и мага калсын, 25 сом деп айт. Сөзсүз муфтиятка 200 миң, 100 миң топтоп беришиң шарт эмес сенин. Десем, буларды элге айтпаш керек. Каяктан чыгардың? Сен имамга алып келип берип, анан имам сага квитанция жазып берип атат. Мына орозо фитирин төлөдүм. Муну каяктан чыгардың сен? О квитанцияны алып барып кимге көрсөтөт эми? Я, мен орозо фитир төлөдүм. Урматтуу тууган, акыйкатты айтпасак, эмне болот? Шарру ахли залика заман. Ошол замандын эң жаман илимдүү сен болосуң. Эң жаман алымы сен болосуң. Анан 23 жылдан бери имам экен да ошолчу. Айтат, мындайларды акырын акырын жеткириш керек. 23 жыл болду, дагы эле тез болду эле экен акырын. Имам болгон. Я Рабби, ошондуктан урматтуу аталар, аксакалдар, сиздер бекем туруп берсеңиздер, Кудай кааласа, жаштар бекем турганга даяр. Сиздер эле макул десеңиздер даяр. Өткөн мурдагы жумада дагы бир жерде болуп калдым. Ошол жерге барсам, имамы элге айтыптыр, мына союштарды кыскартайлы десе, аксакалдар, союшка тийбе, союшка тийбе. Калган маселени айта бер, союшка тийбе дейт экен да. Айта бер калган, бирок союшка тийбе деп. Неге акыйкатты айттыра койбойт да? Десе бул дагы коркот. Неге тийбе десе тийбей каласың? Акыйкатты айт, айта бер, кайта-кайта айтылыш керек. Бирөөгө жетпей, ушунча мечиттен арасам, бирөөгө, а, туура экен, союлбаш керек экен десе, бизге максатыбызга жеттик да. Анан баардыгы, туура эле, союшка тийбе, имам болсоң жөн бол деп, баардыгы кары чыгып, болсоң ордуңду бошотуп кой дей турган болсо, анда орунду бошотуп, эки эчкиң болсо, эки эчкиңди талаага айдап чыгып кетип, ошол жакта зикир кылып жүргөнүң жакшыраак да. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күнү элибиздин көпчүлүгү акыйкатты акыйкат деп угуп калган. Ооба, бар анча мынча бир кычыштарчы, эптеп ар жерден анандай дедим го, сен жана эле мынандай дедим го, баягы сөзүңдө токто деген разборщиктер бар. Оларды кечинде Аллах Тааланын өзүгө тапшырабыз. Алла мен эч нерсе кыла албайм. Өзүң жараткансың, өзүң сүйлөшүп ал. Жөнтү Аллах Таалага тапшырып коебуз. Мен колумдан эч нерсе келбейт. Өтө алсызмын, өзүм зорго жүрөм да. Ооба, бизге кандай чара колдоносуң дейт го. Мен кандай чара колдоном? Бир жерге барсам, муну кылбасак бизге кандай чара колдоносуң дейт. Урматтуу тууган, мен Бишкектен чара колдонойн деп келип аткан жокмун. Сиздер, машалла, талап кылып келип айтып берсеңиздер, биз амал кылсак дегенден эле келип атам да. Кылбасаңыздар, мен эч нерсе чара колдоно албайм. Ооба, кечинде туруп алып, Аллахка жалдырап ыйлашым мүмкүн. Е, Алла, бар дедиң, келдим, айт дедиң, айтып бердим, бирок бул адамдарың ушундай экен, мен эмне кылайын деп ыйлашым мүмкүн да. Башка эч нерсе дей албайм, урматтуу туугандар. Ошондуктан эмне кылабыз? Баардыгыбыз, я Алла, тобо кылабыз өткөн күндөргө, анан, машалла, аксакалдардан дуа үмүт кылабыз, аксакалдарды урматтайбыз, сыйлайбыз, акыйкатты көбүрөөк айтабыз. Акыйкатты айтпасак, урматтаган, ушундай бир доорго келе атабыз. Бирөө паркта итини жетелеп жүрүптүр. Паркта. Барып, ай десем, итти дагы карасаң, ит экен да, дамылла дейт. Мындай баккандан кийин караш керек да. Эй, эмне деп айтыш керек бул адамга? Ушул убакка чейин бир жолу атаңды жетелеп келдиңби? Бир жолу апаңды жетелеп келдиңби? Жүрүң, апа, салкыныраак паркта жүрүп келиңиз. Ата, келиң, айта отуруп туруң, мен сизге мороженое алып келип берейин. Жумшак бирине каймак алып келип, ысык нан берейин деп атаңды бир ан жолу жетелеп келдиңби паркка? Кыргыздын кызы эмес, козусу дагы көчөдө калган эмес, урматтуу туугандар. Ооба, мен көргөн жокмун, бирок менин тайынем, чоң элем айтат, боз үйдүн, кыргыз үйдүн ичинде эле кою, торпогу, эшеги камалып, бир жагы менен калып, уй сий бергенде күн дакы тос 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 деп сидигин тосуп коюп, ушундай эле жашаганбыз дейт. Туура. Ошондойбу? Мен көргөн жокмун, бирок мага айтты, мен ишендим да. А бүгүн эмне үчүн кабат кабат үйдө кыргыз батпай калды? Эмне үчүн бөлмө бөлмө үйдө атаң батпай калды да? Эмне үчүн атаң сенин катыныңа жаман көрүнүш керек? Мен катыныма жаман көрүнбөй деп, анан карыялар үйгө барып, кантип жашайсың жер бетинде? Жер бетинде кантип басып жүрөсүң да? Ошо атаң бар, ошо энең бар, анан сен бар. Ачуу келгенден бирөө айтты, бирөө мага келип туруп атасына арызданды. Атам аш иштебейт. Жөн сүйлө дедим, азыр бир жыгытып берем. Мен сизден маселе сураган болсом, сиз эмнеге урган атасыз? Ошентип дагы сүйлөйсүң, ошентип атаңды, атам баш иштейт, ошентип дагы арызданасың да. Атаң башы иштеди, анан сен төрөлдүң да. Атаң башы иштеди, анан төрөлдүң сен, э? Атаң башы иштебеди, сен жатмаңсың бул жерде көп мак болуп. Ошондуктан, урматтуу туугандар, динге келиш керек, акыйкатты айтылыш керек. Аксакалдар өзүнүн ордунда сый урматы менен батасын берип, сакалын топайтып отуруп, мынандай кылгыла деп кеңешин бериш керек. Жаштар ошолордун дубасын алса, эртең эле Алла Таала өмүр берген болсо, эртең эле сен дагы аксакал болосуң. Эртең эле сен дагы карыйсың. Кечээ эле жаш бала деп сен дагы айтасың. Ошондуктан, урматтуу туугандар, баардыгыбыз эмне кылайлы? Бири-бирибизге жардам берели, мечиттерди абад кылайлы, дуа кылайлы. Иншалла, ва ахири давана алхамдулиллахи раббил аламин. Я Рабби, айтылган сөздөргө амал кылышка толук жардам бергин, бүткүл мусулмандарды дин менен кабыл кылгын. Бүткүл инсан катарына ушул жерде кол жаап дуа кыла турган аксакал аталарыбыз, я Аллахым, эки дүйнөдө шерменде кылбагын, эки дүйнөдө жүздөрүн жарык кылгын. Я Аллахым, өзүң айткансың, кимдин ислам дининде чачы менен сакалы агарса, мен аларга азап бериштен уяламын деген. Сен, я Аллах, буларды азап бериштен уялгын, күнөөлөрдүн бардыгын кечиргин, акыркы кыяматта бизди Фирдаус бейиштен күтүп алыштарын насип кыл.